Саламатсыздар ма окуучулар, 6-чы сынып математика китабынын 934-чү эсебин чыгарып, координаталык түзүүдө пайдаланып, сан аралыктарынын кыйылысуун табыңдар деп эндеше координаталык түзүүгө белгилерге белгилейбиз. Координаталык түзүүдө сызгым -7 менен 5'ти белгилейин. -7 жай жакшада. Сондуктан биз аны боямайбыз. 5'имиз тик жакша 5'ти бояп коёбуз. Тагы кандай сан аралыгын белгилейбиз? -4'тен кошуу чексиздик. -4 жай жакша боялмайды. Жана де кошуу чексиздикке карай жүргүзөбүз. -1'ден 9. -1 тик жакша бояймыз. -1'ден 9'га дейин. 9 жай жакша бул боялмайды. Энди жакшылап карайтын болсак, биз 3 сан аралыгын белгиледик, э? Сондуктан бизге кыйылысуун табатындыктан 3 жерден кыйылышкан жерин карайбыз. 3 жерден кыйылышкан, мисалы, мына жерде тур. -1'ден 5'ке дейин. Мисалы, 1'де 3 кыйылышкан, -5'де 3 ирет, э? Ошол жерде жазабыз. -1'ден 5'ке дейин. -1'де 5 деп боялып тургандыктан биз экөөндө осылай тик жакшага жазып коёбуз. Бул биздин биринчи эсебибиз. Ал энди экинчисин чыгарайык. Координаталык түзүүдө сызабыз. Осу түзүү боюнан биз минус чексиздиктен 6'га дейин белгилейк. -6'ны белгилеймин. -6 тик жакшада бояймыз. Минус чексиздик. Тагы -6'дан кошуу чексиздик. -6'дан баштап кошуу чексиздик. Тагы кандай сан? -6'дан 1. -6'дан 1. 1 тоже тик жакшада боялат. -6'дан 1. Энди карайтын болсок, биз тагы да 3 сан аралыгын белгиледик, сондуктан бизге 3 ирет кабаттасып турган жер керек. Бизде 3 ирет -6 кабаттасып тур. Ягъни кыйылысуу -6. Мына жерде де туура карайтын болсаңыздар, -6 бар, -6 бар, -6 бар. Үшөө де тик жакшада тур, сондуктан биздин кыйылысатын жери -6. Үшүнчүсүн чыгарайык энди. Координаталык түзүү сызамын. Осу түзүү боюнан мен -8 менен 7'ни белгилейм. Экөө де жай жакшада тур, сондуктан боямайбыз. -8, 7. Тагы -5, 10. -5, экөө де жай жакшада тур, боямайбыз. -5 менен 10'ду белгилейк. Тагы -3 менен 2, экөө де тик жакшада тур, бояймыз. -3 боялады, тагы 2 боялады. Ал энди карайтын болсак, үшөөнүн де кыйылышып турган жери бизде кай жер? -2 менен -3 менен 2. Я? Мына жерде караңдар, бирлет, мына жерде бирлет, мына жерде бирлет, үшүрөт. -3, 2, экөө де боялып тур, тик жакша, ягъни кыйылышуу -3'ден 2 коса алынган аралык. 4-чүсүн белгилейк. Координаталык түзүүдө белгилейбиз, сызабыз. Минус чексиздиктен 5. 5 тик жакшада тур, бояймыз. Минус чексиздикке карай жүргүзөйк. Тагы -4'ден кошуу чексиздик. -4 жай жакшада бул боялмайды, кошуу чексиздикке карай жүргүзөбүз. Тагы -2'ден кошуу 9. -2 тик жакшада бояп коёбуз. Кошуу 9 тоже тик жакша, буну да биз бояймыз. Ал энди биз 3 сан аралыгын сызгандыктан 3 ирет кабаттасып турган жерди издейбиз. 3 ирет мына жерде кабаттасып туре, -2 деп 5 аралыгында мына 1 ирет, 2 ирет, 3 ирет. -2, 5, экөөдө боялып тургандыктан биз тик жакшага алып осылай жазабыз. Өтө жеңил эсеп. Түшүнүктүү болса, түшүнүктүү болду деп коммент жазыңыздар жана де лайк басууну унутпаңыздар. Назарларыңызга рахмат.